Үчөө: эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес. Девушка. Жети, сегиз, тогуз. Биринчи местага 4000 болчу, э. Тилегеним экөөбүздүн ак сүйүүбүз. Ассаламу алейкум, замандаштар! Бүгүн 4-январь. Бир жумадай регистрациясы жок жүрдүм. Регистрация мына базага кирди, кудай кааласа. Бирок 3 эле айга узартты, себеби 9 ай бүткөндөн кийин эгер базадан чыгып кетсе, только 3 айга узартылат экен. Кимде ким тики ушундай чыгып кетип аткан болсо, трудовой договор, СНИЛС, башка нерсеси да жок болуп атса, ушу базадан чыгып кетип аткан болсо, ушул номерге чалсаңар, жекени узартып берет. Нурбек тууганыбызга келгенбиз, кабар алганы келдик эле. Бул жөнүндө видео чыккан, кудай кааласа, жакшы просмотр аз болгону менен, акча которгондор көп болуптур, 10 000 долларга жакындап калыптыр. Кыргызстандан да которгондор, бул жерден да которгондор 10 000 болуп калыптыр. Бул дегени бир 30% жакта акча топтолуп калды дегендей түшүнсөк болот. Дагы бир 15тен ашыгыраак акча керек, 15 миңден доллар. Элдер чалып атышат дейт, кабар алып атышат дейт, көңүлү кичине көтөрүлүп калыптыр. Анан кичине чамдап коелу, туугандар, кичине чамдап коелу. Таксисттер бар, мына таксопарктар бар. Таксопарктын атынан дагы, мен биздин таксопарк Аманаттын атынан дагы акча алып келгем. Кандуу жолдо жүрөбүз, кичине мындай берешен болуп, кичине ушундайга жардам берсек, чоң кырсыктардан сакташыбызды өзүбүз билебиз да. Чындап эле бирөөнүн темир тезеги сынып калса деле акча которуп атасыңар, толгон токой акчаларды. Акчалар каяка кетип атканын билбей атасың. Мен өзүм келип кабар алганым үчүн ишене берсең болот. Анализдерин полный көргөзгөм, канча тезирээк чамдабасак, канча жыл, канча убакыт алганын да көргөзгөм. Бир жылга жетпеген убакыты бар, туугандар. Ошону эртерээк биз сактап калалы Нурбек тууганыбызды. Өзү да кичине сүйлөп койсун, балдары жатат, төрт баласы бар экен. Балдарым жок дегенде, балдарым ушу 15 жашка жеткизип алайын деп дейт, ошого ыраазы элем дейт. Эми, конечно, узак эле өмүр тилейбиз. Биздин жардам берсек, таксисттер, башка жумуш иштегендер, доставка, 100 сом, 50 сом, ар кандай чоң чоң суммадан да которуп атышты дейсиңби? Которуп атышты, 500дөн, 1000ден. Аябай ыраазычылыгымды билдирем өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан, өзүмдүн атыман. Алла ыраазы болсун. Берген садакаңыздар силерде келе турган жаман эмелерден сактап, жакшы жүрүңүздөр. Көңүлдү көтөрүп, жакшы айыгып кетсең, биздин жеңиш ошол. Бул акча колдун кири, кетет, келет. Ден соолук, билесиң, муну жоготуп алсаң, кайра табыш кыйын. Жардамыңыздар керек, туугандар. Ден соолугун бир калыпка келгенге жардам берели. Акчаны көргөзүп, өзүнчө неме кылбагыла деп сүйлөшүп жүрбөгүлө, туугандар. Парк кечээ эле ачылганына карабай, бизде ушундай садака бөлүнөт акча сөзсүз. Түшкөн доходдон 10% ушундай нерселерге бөлүнөт. Чоң чоң парктар бар, туугандар, чоң чоң бизнестери адамдар бар. Ошолор дагы көрсө, бир аз уялабы деген эле ой. А так көргөзүш деле мага шарт эмес эле, болгону кичине четин чыгарып койдум. Туугандар, полный которуп аткан акчалар жазылып атат дейт, полный жазылып атат дейт. Мындай уже бир дептер толуп калыптыр, кара: 50 рублей, 4000 дейт, 47 000 дейт. Бул ошол общий болуп балдар топтолгон окшойт. Колдон келген акчасын которуп атышат атынан бери. Немеге, Сбербанкка келет, сразу немеге, дептерге жазып атам дейт. Мына карагылачы, туугандар, ушундай жакшы. Өтө просмотр аз болгону менен, акча которгондор өтө көп болуптур. Мен келип алып да таң калдым, өтө сонун. Мына, туугандар, колдон келген сумманы которсоңуздар, дептер ачып, өзү даярдап коюптур. Мындай болуп таксисттер батыл башталды. Бул Анвар, Ютубун чыгарып коем. Актан, Буся, Нурия, Арген, Руслан, Алмаз, неме, Куба. Мына телефондорду полный койдук, баарыбыз немесин ачтык. Бул үчөө эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес. Экөө гана жөнөкөй адамдар экен, калгандары болсо полный каналда бар, ар кимдин өзүнүн видеосуна кирип көрсөңөр болот. Бизнес, комфорт, эконом, комфорт плюс өзүбүздүкү, комфорт. Мына доставкабы же эмне, комфорт плюспу? Комфорт плюс, эконом, тоже эконом, бизнес. Кыскасы, эки бизнес, үч эконом, эки комфорт, эки комфорт плюс бар. Азыр саат 8де ишти баштайбыз, 8 боло элек, 15 мүнөт калды. Мынакта күйгүзүп дагы. Что, поехали, друзья? Давайте включаемся на линию. Так. А, бизнес, комфорт плюс. Позорим, комфорт. как обычно. Да, Позорим. да, давайте, включаемся. Сегодня суббота. Это эконом, да? Ким биринчи кетет? Да. Экономдо бир телефон жокпу? О, так, Эконом кетти. Эконом уезжает. Албайсыңбы? Албайсыңбы? Ал, албайсыңбы? Коэффициент азбы? Ал. Мен кетпейт болчумун. Силер вообще смешно. Болду, кет по машинам. Экономго бердик, кыскасы, биринчи заказ. Спонсор Султан Чай. Все, всем удачи. Биринчи заказ клиентке чейин 3 мүнөт, клиенттен нары 15 минута. Таксопарк Аманат, ошол өзүм мага тиешелүү парк, туугандар. Моментальный вывод 1,5%. Ушул номерге жазсаңар, диспетчер жооп берет, экинчиге жазсаңар, мен жооп берем. Сразу подключение кылабыз. Доставкадан бери бар, баардыгы бар. Ошол эле учурда буга чейин иштеп аткан Атаман да иштеп атат, туугандар. Атаманда эле ушундай учурлар бар, то есть таксиге тиешелүү баардык документтерди жасайт биздей эле. Ай сайын оюндарды ойнотуп турат. Точкасына жете элек эле түшүп калды. Барганда күтүп алды, базар жок. Так, экинчи заказ цепочка менен берди, арттан разворот кылышым керек. Анан баардыгыбыз мындай неме болсун, неме болуш үчүн, мындай реальный болуш үчүн, комфорттогулар только комфорт менен иштейт, плюс только плюс, бизнес бизнес менен, эконом эконом менен, только ушундай болду. Ошон үчүн, конечно, бул жерде азыр бизнес менен комфорт плюстун шансы көбүрөөк дешиңер мүмкүн, бирок экономдо да бизден көп иштегендер көп. Экинчи заказ обратно центрге, Арбат, бустер менен. Клиентке чейин 4 мүнөт, клиенттин ары 29 минута. Люди гуляют. Бустерга кетти. Новый Арбатка келдик. Кийинки заказды алыстан берип койду. Клиентке чейин 10 мүнөт дейт, адашып берип койду бул. Клиенттен ары 9 мүнөт. Түй, елки. Бир гана сүйүүчүмдү, калгандары турук созу торумду жалган бары. Мезгилдин канатында кайып болуп, качандыр өчөт дешет сүйүүм дагы. Кээде садагасы жүрөк тезип, ансыз да жүрөк барын жүрөт сезип. Ойлорго салчу болдум карегинде, кайыптай капыл тапыл түнөп кетип. Жоготкум келбейт сени жүрөгүмдөн, эч күмөн кылма жаным сүйөрүмдөн. Мындан кара, клиентке чейин 10 мүнөт, клиенттен ары 6 мүнөт. Канча суммасы көргөзөйүнбү? 234. 1,1 коэффициент болуп атса. Ладно. Спортивный да жакта жүрөм, Хамовникде. Коэффициент күйүп атат. Мен жана ошол Новогиреевага, үй жактан Новогиреевага пайдаланып коюп бардым эле да, комфорт жандырып алып. Жана биринчи заказ менен азыркы экинчи, то есть үчүнчү заказ экөө тең комфорт экен. Азыр кирип алып карасам, эмнеге арзан деп таң калып кирип калсам, комфортум жанып турат да. Ё-моё. Азыр өчүрдүм комфортду, эми только комфорт плюс жабабыз. Ошондо үч заказ жаптым. Бирөөсү гана неме болду? Комфорт плюс болду, эки заказ жөн гана. То есть эсептелбейт эки заказ. Күтүп турабыз, заказ жок. Коэффициент күйүп атат. Папа, я сам. Ничего. Выходи давай. Всего доброго. Так, саат 12ден, түнкү 12ден 8 мүнөт өтүп калды. Мына буюрса, ушуну жапсам, Будет оплачен картой. Пожалуйста, Баланс. убедитесь, что вы не оставили в автомобиле Так. свои вещи. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку. Баланс 6700. Менде канча акча бар эле, эсептегиле. 3400 болсо керек эле, эсептеп эсимен чыкпаса. 3000, 6700 болду. Ошондо, грубо айтканда, 3000, 3200 иштеген болом. Бирок 3200дүн 500үн алыш керек, 500 минус этиш керек, себеби 500 жанагы эки короткий эки заказ, комфорттуку, ал эсептелбейт. Демек, 2000, 2800 иштеген болом, 2700 иштеген боломбу? 4 саатта 2700 маловато. Ладно, жакшы заказ бербей атат, заказдар майдалап атат. Мынанда да майда заказ, мынанда да бир майда заказ берилди. Долгая поездкадан эки үч жолу кармап алсам, кыйла көзү ачыла түшмөк. Поселок Отрадная. Где чыга аламбы? Бир долгая поездка бергенден сүйүнүп алсам, 32 минутага 1000 сом чыгып калбадыбы? Элестеткиле. Вавиловадан, бул Гагаринский район, ушул жерден мына Отрадный, бул поселок, бул эменин үстү, Красногорсктун үстү, где то 30 канча километр. Что то не то, что то не то. Жолдо ГАИлер, таксилер токтотуп атышат. Мына кар жаап, номерлер жабылып калып атат да. Номер тазалап коеюнчу. Бул жерде эми коэффициенттин күйгөнүн карагыла, кып кызыл коэффициент. Коэффициент кана десең, мына коэффициент. Анан номер тазаладым. Номер демекчи, кимде кимдин номери какой то бир тамгасы же цифрасы өчүп аткан болсо же кандайдыр бир сувенирный номер жасаткаңар келип атканса, мына номерге кайрылсаңар, силерге сонун болгон жакшынакай номерлер жасап берет. Өзүбүздүн эле брат, доставка да кылып берем дейт. Бир номерге бирдеке жаздырган любительдер бар го, ошолорго законго туура келеби, келбейби, аларды да полный мындай айтабыз дейт. Ушундай. Анан таксистерге да бир маалымат: эгер машинаңардын жылы эскирип, комфорттон же комфорт плюстан чыгарып ийген болсо, Яндекс, мына номерге кайрылсаңар болот. Ошол эле номерге доставкага иштеп аткандар блокировка болсо, алар да кайрылса болот, полный разблокировка кылып беребиз дейт. Так, канча иштедик? 2ден 24 өттү, 2300. Клубтан чыгышып турушат, а клубка кирбей, очередьте турушат, фейс контролдон өтө албай, ё мое. Those girls, I told them to come to Profsoyuz. Dude, I It's told the happened Asian multiple times Asian that All right. bitches come and meet us and there's more than one girl. It's hilarious. Brian saw the Asian bitch dancing on me. I was like, yo, we're going to Profsoyuz. Come to Profsoyuz. She's like, all right. Bet. You see, the funny thing is that, so my girl that I'm with right now, right? So I met her, had a great time, danced with her, fucking sexed up on her in the club, made out with her and all that great ass time. Joaquin invited two girls to the same place. One of the girls brought her friend, okay? So me and Joaquin are talking to her. To the Pause, pause. You How get do you spell Profsoyuz? PROF Подъезжаем. Money, money. S O Y 407. Z. That's the translation. Just click on the left of the window. Yeah. So Joaquin invited one girl, and she brought her friend, and he invited Dasha. Okay. So me and Joaquin were there talking to the first girl and her friend. And then all of a sudden Dash was like, "Hey, I see you Вон, there. вон туда. Who are you talking to?" Это Спасибо. хорошо. Пожалуйста. Спасибо большое. Пожалуйста, всего доброго. До свидания. До свидания. No, it's right up the road. Good luck. Thank you. Машинага отурганда эле чет элдиктер экен. Отурганда эле: "Do you speak English?" дейт. Yes. Жан-Клод Ван Дам, Universal Pictures, Spider-Man. You fuck, shut up, oh my God деп билген сөздөрүмдү сүйлөп таштагым келди. Анан башым ооруп, эмне кылам жөнүндө, нет деп койдум. Go, go деп, анан телефон көргөзүп берип атпайбы. Наличка экен, 500 сом берди, 400 сом, 400 сомдук заказ, 500 сом берди. Арманга айланды түгөнкүс жүрөгүм, мени жашоодо түгөйсүз жалгыздык менен жанашып келем, жүрөк жарасы айыкпайт окшойт, жолдор караңгы, жарык табамбы жүрөгүмдө бир арманды боздой. Девушка приехала. Всего доброго. Арманга айланды түгөнкүс жүрөгүм, мени жашоодо түгөйсүз бересиң, тагдыр мээримиң бардыр, башканы сүйө албасмын эми. Мендей кайгырба, сени сагынбай эми көбү секи башка, узатамын уланып чексиз арманга, узун түндөр күбө болгон жашыма. Махаббатым менин арманга айланды түгөнгүс жүрөгүм, менин жашоодо түгөйсүз. Махаббатым менин арманга айланды түгөнгүс жүрөгүм, менин жашоодо түгөйсүз. Махаббатым менин. Жеп, автобусу Пампайда отурабыз. Жеңген адамдар чалкалап отуруп калышты, биз жөн эле отурабыз, Алмаз, а? Без выходной, э? Мен чалкаламчы коеюнчу. Куба уктады, мынча айтып коеюн кечке. Батлдын жыйынтыгы. Тогуз кишинин арасынан эң акыркы орунда Комфорт Алмаз, 7600. Биринчи? Комфорт. Акыркы. Эң арттан. Самый последний. Арттан Комфорт. баштайм. Девятый. Комфорт плюстан эң акыркы 5729 Кубо экен. Восьмое место. Так, экономдон эң акыркы место 8175 менен мен. Сенби? Третье, ой. Мен 8171 менен. Так, комфорт. Так. Долго, долгие паузы, очень долго. Отур сен, мына разбираться этип да. Так, андан кийинки орунда Расул 9128 менен. Комфорт. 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 Базар, базар. Андан кийин экономдо 9282 менен Буша. О! Комфорт плюста Аман байкенки 9207. О, жакшы, жакшы. Эконом класстын ичинен Анвар байке 9611 менен. Базар жок, базар жок. Поздравляем. Ошондо азыр бизде Үчүнчү орун, экинчи орун, анан биринчи орун калды. Конечно, эң биринчи. Анвар байке, сиз үчүнчү орунда экенсиз 9611 менен. Экинчи орунда Актан байке. Бизнес. Бизнес, 9874. Мерин. Ооба. Биринчи орунда Нурия. Бизнес. 12 263. Еще чайды эсептебедик. Чайды эсептеп эле. Чайды эсептебедик. Без чайды. Молодец. Биринчи орун бизнес, экинчи орунда бизнес, үчүнчү орун эконом. Дайте. А биз калып кеттик. Анвар байкеден эсеп. Я думала, я Вроде түшүнүктүү болду, э? Короче, Молодцы, канча молодцы. деле айырма жок экен. Ооба. Все, ребята, мы выиграли. 12. Таза 12 саат жумуш. Ровно 12 саат. Братан, сиз менен 100 сом көп отурсуз. Мен 100 сом көп отурсуз. Бирок пробег боюнча бизнес 350 жүрүптүр. Эң көп жүргөн экөөбүз жүрүптүрбүз да 470тен. Бирок мага Мен 350. кошуп койсо, почти 15ке жетишип калат экен да. 400, э? 400 бизнестен. 480, 470. 370, 450 экенбиз, сиз 350. 350. Пробегтер сен канча болду? 350. Мына бирдей эле экен, э? Так что бензинге бирдей эле кетирипсиз, э? Бирок эгерде баягы арендаларды алганда, баарыбыздыкы эле Бирдей эле, ооба. Бүт эле бирдей экен. Анткени бизнестин арендасы кымбат да. Кайсынысы? Тогуз киши болчуга бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз. Биринчи местага 4000 болчу, э? Биринчи место Нурия. Бир, эки, үч, төрт. Кол чаап. Мындай эле коеюн, э? Бизнес утуп кетти бирди. Бизнес. Биринчи место 4000. 12 000. Так, экинчи местага Тоже бизнес. Бир, эки, 3000. 3000. Коюңуз, э, братан. Лично мен. Молодцы, молодцы. Молодец. Биринчи место, экинчи место, эки бизнес. Так, Үчүнчү место. Эконом беле? Үчүнчү место эконом. Үчүнчү место Анвар. эконом. Эконом. Атай. Молодец, молодец. Кол чап. Биринчи место, экинчи место эконом алды по-любому. Молодцы, молодцы. Комфорттон да, комфорт плюстан да илинген жок. Излешпей калдык, ооба. Так, Кол друзья, чап кылгыла. Минуточку внимания. Вот. Я бы хотела пожертвовать эти деньги Нурбек байке, который О. очень тяжело болен. Он точно так же, как и мы, работал в такси. 4 года отработал, и сейчас ему уже потребуется пересадка печени. Вот. Из-за этого желаем ему скорейшего выздоровления. Вот. И чтобы пошел на Работал так же, поправку, как и да. мы. Да. Все. Молодец. Молодец, базар жок. Молодец. Молодец. Мына Э, братан, күтүлбөгөн окуя. Мен сүйлөп коеюн, э, мен, э, азыр мен сүйлөп Мына башталды. Кетти, Суета цепочка башталды. кетти, цепочка кетти. Эле ушул акчаны Нурбек байкебиз жардамга муктаж болуптур. Биздин коллегабыз экен, такси. Ошо жардам катары аз болсо дагы тапшырып коелу. Туура көрөсүздөр. Базар жок. Молодец, молодец. Вообще молодцы, молодцы. Ушу биздин бүгүнкү выигрыш баардыгы толугу менен ушу байкебизге На кетсин, да? пожертвование, да, Нурбек. Аман эсен айып кетсин анда, жигиттер. Чоң силерге чоң От рахмат. души. Силерге чоң рахмат. Аллах ыраазы болсун. Ушундай көрдүңөр да. Неожиданный поворот болуп кетти. Тартпай калды окшойт. Өчүп кала берди го. Сонун болду. Өтө сонун. Ушундай, туугандар. Жардам берели. Артында туя калды сүйүү оту жана берсин, өзүң окшош бала берсин. Сүйүшкөндөр түбөлүккө ушул бойдон кала берсин, кала берсин. А баракелде. Ай, молодец, молодец. Аплодисмент, аплодисмент. Ай, ай, Ке, ке, колун кармап коелу. Молодец, брат. Молодец экенсиң. Уважуха, подписка, да? Они YouTube. Мен гитара черткенин көргөн жокмун. Ырдайм дейт го. Мындан кийин Алмаз ырдайт экен. Анан Буся ырдайт экен. Ушуну билесиңби? Иә. Азыр эми кичине колду. Буга жарым сөздү ишенбейсиң да, короче. Сонун кызы жок бул дүйнөдө, бул дүйнөдө. Сүйүү шооласын мага чачып турган. Күн болуп бир өзүңсүң сен гана. Сенсиз жаным менин өмүрдүн жарым. Мынчалык бакыт болбос үй бүлөдө, үй бүлөдө. Жашайсың чоң күч кубат берип мага. Тилегеним экөөбүздүн ак сүйүүбүз жашай берсин тыгылында. Ай, сүйгүлүү, сүт өмүрүм арнаймын жалгыз сага. Кайсыл жерде жүрсөм да оюм сенде, жүрөгүм кумарланып сага тартып, сага тартып. Көргөнчө шашыламын, көз алдымда элестеп жүзүң аппак. Братан, ырдайм чайнап таштадыңыз. Ана чыгышты. Дагы деле чыгып интервью алып атат. Машиналардын кебетесин карасаңар, токтоп турат анан да. Кебетеси Омар Хаям болуп калды.